Буядан караса, айтаралаң ат мингип, тараласындын ат минген, таңры жарга шым кийген, түпөгү жок айдалап, жанына жалан кылыч байланган, алтын айдер чок болбо, эсиндегин азгандын жалгызы, талак кылган буттарын, таштап кытай туштарын, өлбөгөн жерден калышкан, ал өкөрүң Коңурбай, тозо келген кезинде, атымын кытай таңгалдай, шуротогуң мардан таш, кунтунганың аралаш, тыңбай алтай талышкан, азгандын Алмамбет, катар сүрөп алыптыр, буян жагын караса, өгүр опу сон кийип, көгаласындын ат минген, карап турсаң жанака, кыргыздардын кырана, Камбалтайдын чубага, алысың адамдын алы жетпеген, астан тиши өтпөгөн. 4-декабрь күнү Кыргызстанда «Манас» эпосунун күнү майрамдалат. Бул күнү Кыргыз Республикасынын 2015-жылдын 27-апрелиндеги номери 259 токтомдун негизинде Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин, ошондой эле өлкө парламентинин демилгеси аркылуу кабыл алынган. Бул күндү белгилөөнүн максаты – «Манас» эпосун сактоо жана жайылтуу, өлкөдө Манас таанууну өнүктүрүү, манасчыларга өкмөт тарабынан колдоо көрсөтүү. Кирген бутага ачкы кырык бул сүрен салып ийип чубакең кошо сүрөп алыптыр. Муну ошону көргөндө кайран жеңем. «Манас» жөн гана кыргыздын ири эпосу болбостон, бүтүн кыргыз мурасынын бермети, кыргыз тилинин жана дилинин эстелиги. Эпостун каарманы – кыргыздардын башын бириктирген баатыр Манас атабыз. «Манас» эпосунун пайда болуу жөнүндөгү маалымат дагы, окумуштуулардын ойлору да ар башка болгону менен, эпостун тарыхы миңдеген жылдар экени талашсыз. Көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ошол кезде жеңечең мурнун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арта албай, эми чыңырып эле чыркырап, энекең болдум эле турдуң. Эпос үч бөлүктөн турат: «Манас», «Семетей» жана «Сейтек». Орто эсеп менен жарым миллиондой ыр саптан турат. Негизги бөлүгүндө Манас баатырдын эрдиктери камтылган. Бүгүнкү күндө эпостун 80ден ашык варианты жазылып, Улуттук илимдер академиясынын фондунда сакталып турат. «Манас» эпосунун күнү белгилөөдө кыргыз манасчыларынын бул жаатта дагы салымы зор. Анткени алар байыркы салтты сактап, көп жылдан бери урпактарга өткөрүп келүүдө. 20-кылымдын атактуу манасчылары Саякбай Каралаев жана Сагынбай Орозбаков. Кинотасмалар тартылып, эпос 13 тилге которулган. Кыргыз элинен чыккан манасчылар: ырчы Роман уулу Токтогул ырчы, Нооруз манасчы, Чоң баш манасчы Келдибек Барбоз уулу, Балык Кумар уулу, Назар Болот уулу, Чоодан манасчы, Акылбек манасчы, Тыныбек Жапай уулу жана башкалар. Буядан караса, айтаралаң ат мингип, тараласындын ат минген, таңры жарга шым кийген, түпөгү жок айдалап, жанына жалан кылыч байланган, алтын айдер чок болбо, эсиндегин азгандын жалгызы, талак кылган буттарын, таштап кытай туштарын, өлбөгөн жерден калышкан, ал өкөрүң Коңурбай, тозо келген кезинде, атымын кытай таңгалдай, шуротогуң мардан таш, кунтунганың аралаш, тыңбай алтай талышкан, азгандын Алмамбет, катар сүрөп алыптыр, буян жагын караса, өгүр опу сон кийип, көгаласындын ат минген, карап турсаң жанака, кыргыздардын кырана, Камбалтайдын чубага, алысың адамдын алы жетпеген, астан тиши өтпөгөн, аты кирген бутага ачкы кырык бул сүрен салып ийип чубакең кошо сүрөп алыптыр. Муну ошону көргөндө кайран жеңем Дорундун көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ошол кезде жеңечең мурнун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арта албай, эми чыңырып эле чыркырап, энекең болдум эле турдуң.